Айтпадымбы? Жок, дайыма ушундай кылат бул. Чалдыңыз беле өзү? Чалдым: «Руслан, кечикпей кел, кечикпей кел», — дедим. «Сокулга келип калдым, азыр барып калам», — дейт. Ушинтип 1-2 саат жок болуп келип алып деле бир бирдемелерди айта берет да. Азыр келип калат чыгар. Сценаристти көнбөйт, кечигип келсе деле сценарий айта берет, ишендирип салат. А, мынекей, өзү да келип калбадыбы? Азыр карап турайын. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Көп күтүп калдыңарбы? Ооба да. Жана Сокулукка келдим дедимби? Сокулуктан өткөндө кашайып машина бузулуп калды. Ошо Сокулуктан келгиче пешком келдиңби анан? Пешком болсо сонун болбойбу, түгөл каякта пешком, каякта пешком. Салпылдап жөө келбедим ошондон бери. Эмне болду? Кеттикпи?